Суперинфо гезитинин апам жапкан нанды сагынам рубрикасынын кезектеги каарманы Өрчөм Мирбек Иманбеков. Ал учурда Таласта болгондуктан Өрчөм менен телефон аркылуу байланыштык. Жакында эле апасын жоготуп, жарасы айыкпай турган Өрчө энесин төмөнкүдөй эскерет. Апамдын өзүнүн баягы паспорттогу аты Мырза Бүбү, бирок канчайым деп эл таанит. Ошо канчайым десе баары таанит да. Апам 69 жашында каза болду. Жек имиш бир деп коюлду ушул. Туулган күнүнө бир жума калганда ошо каза болду. 70 чыкмак. 69 жаш. Үй бүлөдө 11 бир тууганбыз. Анан мен 10-чу баласы болуп төрөлгөм. Ошол мен төрөлгөндө энекем Баатыр эне дегенди алган экен. Эми баягы Советтер Союзунда азыр 7 баланы төрөсө Баатыр эне берсе, ал союз убагында ошол 10-чу бала төрөлгөндө Баатыр энени берген экен. Ошондо мен төрөлгөндө Баатыр энеликти алган. Анан албетте балдардан кичүүсү мен болгондон кийин атам экөө сүйлөшүп, ушул бала мына кичүүбүз болду, анан кийин эми ушул баланы урбай, урушпай өстүрөлү деп атам экөөбүз сүйлөшүп, кудайга шүгүр, мына ушул кезге чейин бир да колу тийген эмес, түбөлүктө өмүр бою жүрөгүмдө жашайт. Энекем ушу эрте кетип калганы мен үчүн дагы өтө чоң сокку болду. Дагы жашаса болмок энекемдин жаш кетип калганына дагы аябай өкүнүп турабыз. 11 балабыз, ар кимибиз келип ар кайсы жактан ар нерселерди айтып күлдүрсөк, күлүп эле олтура берчү. Даже кичинекей неберелери бир нерселерди кылыктарын көрсөтүп койсо, ошолорго күлүп баягы сонун өзүнүн мээримин төгүп жашачу эле. Таасир бергени бул энекемдин 11 баланы төрөп ушул баардыгын өзүнүн жолуна салып чоңойтуп, баягы эч жерин эч нерсе кылдырбай, тумшуктууга чокуттурбай, канаттууга кактырбай деген сөз бар го, ошол сөзгө татыктуу кылып чоңойтту баардыгын. Кудайга шүгүр, энекебизге ыраазыбыз баардыгыбыз. Мен да аябай ыраазымын энекеме. Энебиз ыраазы болгону бизге ушул гана эми ойлондурат. Кеткенден кийин суралбайт экенсиң, бирок энекем ыраазы болсо болду. Ошол таасирдүүлүгү, эмгекчил эле, эч бир жалкоолук дегенди билбеген, сабырдуу, чыдамкай, өзү арык болсо дагы ушундай күчтүү аял эле бир мүнөздүү. Ар дайым шайыр жүргөн, ар дайым акылына саатын айткан, колунан келген баардык эмгегин, баардык мээримин, баардык жакшылыгын аябай балдарына берип, балдар эмес неберелерине чейин берип кетти. Чөйрө көрүп кетти дегендей. Бирок дагы жашаса болмок, ошол бул Кудайдын буйругу экен. Эми бул буйрукка эч ким эч нерсе кыла албайбыз. Ушул жаткан жери жайлы болсун дейм энекемдин. Бул жашоо дейм, бул жашка чейин ар кандай мүнөздөрдү көрдүм, ар кандай адамдарды көрдүм дегендей. Бирок апамдын мүнөзүндөй бир да мүнөздү жолуктура элекмин. Апамдын мүнөзү мага аябай жагат, аябай жакшы. Бирөө катуу сүйлөп жатса дагы ага эч убакта өкүрүп бакырып, бир апамдын бир мындай аялзатында болот го, баягы мындай бир кыкырынып өкүрүнүп бетбактык кылып, же болбосо бир ажылдап бир нерсе кылган мүнөздөр болот го, андай мүнөздөрдү такыр көргөн жокмун. Мына ушул жашка келгенге чейин бир апамдын ушундай бир катуу урушуп кыйкырып жатканын уккан эмесмин. Кандай учур болбосун, кандай нерсе болбосун, бир калыпта, анан бир тондогу үн менен дагы баарын түшүндү. Урушса дагы ошол үн чыгат, күлсө дагы ошол үн чыгат, кайгырса, сүйүнсө дагы ошол үн чыгат да. Анан аябай баягы
таш менен урган да аш менен урган, баягы бирөө бир жамандык каалап турса ага жакшылык каалаган, бир ушундай бир өзгөчө бир сапаты бар эле. Мен ушул сапатын апамдын ушул мүнөзүн аябай сыйлап ушундай жакшы көрүп ошол мүнөздөрдөн үйрөнөйүн, ошол нерселерден ушундай мүнөздүү болсом экен деп баягы эркек болсом дагы ошону каалайм. Конок тоскондо аябай жакшы көрчү, конок келсе эч убакта мындай кабагым кашым дебей тура калып, кичине бир нерсе болсо дагы куурай калып жеп кетсин деп аябай коюн конокту сыйлап жакшы маанай менен узатчу. Келген коноктор дагы ой канчайымдын тамагы деп макташып, мүнөзү деп, чынында апам каза болгондо көп кишилерден уктум, көп кишилерден уктум. Башта айылдын баардыгы, тууган урук, жек жаттардын баардыгы жаман болушту ушул апамдын кетип калганына. Анан кийин дагы бир унут чактыгы бар эле. Бир жака шаш өзү бир жака конокко барайын деп калса эле бүттү, шашып калат да. Кийинип наркы өткөзгөн анан сөзсүз бир нерсесин унутуп кетет, бир нерсесин унутуп кетет дагы тиг кетип калат дагы. Ошо жолма жол ойлонуп кетет окшойт, ойлонуп барып эстеп барып тии тияктын баары эстеп туруп кайра келет. А бирок кээ биринде атам байкап калчу анын унутуп кеткенин, бир нерсесин унутуп кеткенин. Анан бизге айтчу, тур апаң тетигин унутуп кетти, жеткизип бер деп. Анан ал болуп туруп аркасынан чуркап барасаң апам сөзсүз кайра кайрылып келаткан болот да. Буну унутуп койгон турбаймынбы, тигини унутуп койгон турбаймынбы деп. Өзү аябай сулуу айым болгон бул, жаш кезинен бери сүрөттөрү бар. Сулуу айым, мен үчүн дүйнөдө андай сулуу айым жок. Анан кийин бирок жан дүйнөсү өзүнүн сырткы келбетинен дагы жан дүйнөсү он эсе сулуу эле да. Мен буну ишендирип жана так айта алам. Бир нерсеге кейи турган болсо кичине эле айтат болду, бирок кайгырса дагы эч кимге айтпачы да, көп нерсени ушу ичине жашырчу. Мүмкүн ошол оорулар дагы ошол нерседен пайда болдубу деп дагы ойлоп коемун. Бирок көп нерсени ичине жашырган, жамандыкты жашырган, жакшыны ашырган айыл зат эле. Ал эми апасынын айыккыз тартка кабылгандыгы, аны менен болгон күрөш жөнүндө булар да айтат. Апам өзү негизи көп деле оорубачы, грипп болуп калса, жөтөлүп калса баягы өзүн өзү айыктырып эле баягы карап өзүн өзүн карап эле жүрчү. Бирок могул ушул рак оорусу деген, бул башыңан өткөндө эми билет экенсиң, рак оорусу деген эч убакта мындай эме кылбайт экен бул оору. Адам өзү да билбейт экен ушул рак менен ооруп атканынчы. Ал оорутпай туруп анан убагы келгенде жыгат экен да. Анан апамдын ошол оорусун биз билген жокпуз, апам өзү да билген эмес. Анан кийин кичине жөтөлүп баштаганда эле жөтөлүп калды. Анан баягы эле баягы жашоодо жөтөлүп каласыңбы, ошондой жөтөлүп экен деп бир 10-15 күндөй жүрдүк. 10-15 күн жүргөндөн кийин таза жөтөлүп токтобогонунан, эми баягы жөтөлүп коет, кургак жөтөлүп токтобогонунан анан апа жүрүңүзчү деп больницага алып барып, ал жак бери жагын текшертип, анан кийин томография дегени бар экен, ошолго түш деп калгандайын. Ошол томографияга түшүргөндөн кийин билинди бул нерсе. Бул нерсе ошондой билинди. А буга чейин апам ооруган эмес, больницага жатып калчу деле баягы состояниеде эмес эле да. Ар дайым чуркап жүргөн, көп кишилер айтат, мен дагы баягы көрүп билип жүрөм, анча мынча жаш келиндерге караганда апам азыр ушул жаштында ушул тың кыймылдачы, шыр шыр кыймылдаган аял зат эле. Ошондой эле чуркап жүрө эле, ошол бир моментте эле ооруну билгенден кийин эле ушу 9 айдын ичинде уже даже ошол кетерине бир 20 күн, 1 ай калганда дагы апам эч нерсе болбой жүрдү, басып эле кадимкидей эле сүйлөп жүрдү. Анан 1 ай калгандан кийин уже арыктап оору жеңип кетти да. Апамды томографияга түшүргөндө уже күчөп калган экен ал оору, күчөп уже айыккыс жакка чыгып калган экен да. Ошентсе дагы колдон келген нерселердин баардыгын кылдык, колдон келген нерселердин баардыгын жасадык, кудайга жалындык, көрсөтчүлөрдүн баардыгына көрсөттүк. Бул оорунун дарызы жок экен, көрсө мындай нерсе эч кимдин башына келбесе экен деп. Кыздарын, балдарын баардыгын чогултуп
бала чакалар менен баарыбызды бирден кучактап бетибизден өөп ар күнүбүзгө жакшы сөзүн айтып каалоо тилегин айтып биз эле эмес биздин ар бир балдарыбыздын баардыгын чогултуп кичинекей небересине чейин чөбөрөсүнө чейин беттеринен өөп отургузуп жакшы жүргүлө бири бириңерди карап жүргүлө мен силерди жакшы көрөм күчүктөрүм деп мен силерди жакшы көрөм күчүктөрүм деп айтты эле ден соолук толлу ошол бири бириңерге жөлөк таяк болуп бири бириңерди ар дайым сыйлап бири бириңерди колдоп жүргүлө деп айткан сөздөр энеме көп нерселерди кылбай калдым колуман келишинче кылдым бирок анын баардыгы энем үчүн көп эмес деп ойлойм көп нерсе кылмакмын оюмда көп нерселер бар эле ушул жетимиш жашка чыкканда жетимиш жаш тоюн берем деп ушул элге бата кылып тууган уруктарын чогултуп той өткүзөм деген план бар эле быйыл бир той берсем деген ушул 2019 көп нерселерди кылмакмын эң негизгиси ушул төрүмдү отургузуп 80-90-100 чыкса экен деп тиленчимин ошол канча жаш кудай канча жаш берсе ошолчо жашында сыйлап колуман келген колумдан келген жакшылыгымды колумдан келген тамак ашымды колумдан келген нерсемди ушул төрүмө отургузуп ысык чайым менен сыйласам деген мезгилде ушул өтүп кетти көп нерсе кыла албай калдым атам дагы өзү кайраттуу киши өтө оор басырыктуу кайраттуу киши чындыкты сүйлөгөн акылы курч сөзү курч атама албетте атама кыйын болду бирок ошентсе дагы бизге сырын билгизбей ичинде кандай нерселер жатат биле албайсың да бул кишиден бирок ошондо дагы сыр бербей кайраттуу болуп баягы бизге тоо болуп ошол бизге кайгырбасын же болбосо чөгүп кетпесин мүнтүп кетпесин деп ар дайым күч кубат берип келатат апам көрбөгөн нерсени ушул атам көрсө экен деп тиленем кудайдан ушул атамды төрүмдө отургузуп ысык чайымды берип ушул кишини сыйлап калайын деген үмүтүм чоң ошолго аракет кылып жатам кудайга шүгүр баардыгы азыр атамдын жанындамын таласка келгенимдин дагы себеби ушул бирден бир себеби ушул болгон ушул ата энемди сыйлап калайын карап калайын деп бирок энекем мага жетпей калды чынында сени түшүнгөн сенин баардык мүнөзүңө чыдаган сенин баардык кыйынчылыгыңа сенин эмне жакшылык жамандыгыңдын баардыгына чыдаган бирок ошол эле моментте жамандык кылып зыянын тийгизип турсаң дагы сага жакшылык каалап сага мээрим төгүп турган бул энекен аллах таалабыздан кийинки эле мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү ушул энелер экен ушул энелерге мен чын жүрөгүмдөн чын ден соолук каалайм узун өмүр каалайм оору сыркоо балелерден бөөдө кырсыктан кудайым сактасын энелер ар дайым бар болсун ушул эле журттун негизи эле дүйнө жүзүндөгү энелердин баардыгына аманчылык тынччылык ден соолук каалайм балдарынын урмат сыйын көрсүн анан кийин ушул энеси бар ушул жаштарга дагы айтып кетерим бул жашоо чынында кыска экен ана мындай башыңа сынап түшкөндө ушундай оору салып койсо алып кетип калыш бат эле экен эчтемесеге жетишпей калышы мүмкүн колуңда турганда жаныңда жүргөндө акылын айтып сени сагынып жаткан же болбосо күтүп жаткан энелер болсо же жанында жүргөн энелер болсо ошол энелердин баркына жетип ошоларды карап ошоларды сый көрүп ошоларды бийик тутуп ошоларга болгон жакшылыгын кылып калсын деп айтып кетер элем жаштарга